Урматтуу Инстамир, урматтуу достор, кутман кеч! Мынакей, бүгүн мага аябай сүйүнүчтүү күн болуп атат. Бул Фаберликти ким гана билбейт. Бул деген 42 дүйнөгө таралган, канча жылдан, 20 жылдан ашык бери иштейт. Мен дагы өзүм Фаберликтин продукциясы менен постоянно колдоном жана ошондой эле иштегем. Бирок тилекке каршы менин колум бошогон эмес жана мен түшүнгөн эмесмин. Ал менин дос кызым, бул Нурзатка деген, Назирка деп, мага убактыңды алып кел, ушундай ушундай деп мага аябай үйрөттү. Сүйлөшүп отуруп, мен эми ушул Фаберлик менен кайрадан жакшынакай үйгө да керектүү продукция жана ошондой эле зарплатага да иштеп баштадым. Ошондуктан баардыгыңыздарды Фаберлик компаниясына чакырам. Иштеңиздер, ар дайым биз менен болуңуздар, анткени Фаберликтин жакында сонун сонун белектери болуп жатат, акциялары. Эң жакшы белек бул? Эң жакшы белеги, эгерде сиз ушу 11 каталогду 100 баллдан жапсаңыз, мультиварка, мультиповар, ал деген 30 000 сомдук, ушундай бизде Кыргызстанда жок. Анын ичинде май салбай эле, туз салбай эле, ден соолукка пайдалуу тамактарды, үй бүлөңүздүн баардыгынын ден соолугун чыңдай турган сонун мультиповар деген жакшынакай кастрюляны разыгрывать этет. Ошону утуңуздар. Мен ошону утканга аракет кылып атам.